кече 16-нан 17-ине караган түнү Бишкек шаарындагы Маевка айылында түнкү саат 3-4 чамасында белгисиз адам тарабынан кошуналардын эки автоунаасын өрттөп кеткен. Андан тышкары чач тараш жана башка бир нече үйлөрдү өрттөгөндүгү маалымдалууда. Өрттөлгөн автоунаанын ээси Нурлан Жумабаевдин айтымында окуя түнкү саат 2-лер чамасында болгон. Ал үйүн жасалгалап жаткандыгына байланыштуу автоунаасын айдабай короого токтотуп койгондугун айтат. Анан чуркап барып тигин өчүрүп, анан жалын үйгө каптады. Аны үйдү да өчүргөнгө жетиштик. Өттүп септурат үчүн жарым саат, 1 саатка жакын өчүрүп бүтүп тигин машинасын бирок полностью күйүп кетти өзүңөр көрдүңөр. Ошол аягында эми бүтөйүн деп калганда пожар менен келди, алар өчүрдү. Андан тышкары анын кошунасы Эрмек Кенжебаевдин үйүнүн алдында токтоп турган автоунаасында кылмышкер толугу менен өрттөп кеткен. Ал бул автоунааны сатып алганда 15 күн эле болгонун айтып, ээсине акчаны толук бере электигин айтып муңканат. Бул окуя мен жумуштан келип жаткан болчумун. Саат 2:30 кошунам ойготуп алды, ушундай күйүп атат деп. Чыктык, чыгып неме кылсак күйүп аттыр бул жак. Анан тиги кошунабызды кошунабыздыкын эметип калалы деп ошонуку неме болуп калды. А буну уже өчүргөнгө невозможно болуп калды. Анан бияка жабылып аткан экен, бияка жабылган бияны өчүрдүк. Анан бейгиде суудан алып эптеп бияны өчүрүп анан пожарный келип калды, пожарный алды. Аламүдүн райондогу өрт өчүрүү кызматына бул туурасында түнкү саат 2:38 өткөндө маалымат келип түшкөн. Өрт чыккан жерге көп күттүрбөй жетип келген өрт өчүрүү кызматкерлери жалындаган тилсиз жоону өчүрүп калууга жетишкен. Учурда атайын лабораторияда өрттүн келип чыгышынын себептери аныкталып жатат, дейт өрт өчүрүү кызматынын өкүлдөрү. 8-бөлүм бар, өзгөчө бөлүм. Ошого саат 2:38 чамаларына озуп түшкөн ушул пожар болот село Маевка айылында депчи. Ошол карата биринчи бир бөлүм чыгып келген. Ошо келгенде маалда эки машина күйүп атканын көрүп, ошону өчүргөнгө өчүрүшкөн. Толугу менен бирөөсүн күйүп кеткен, толугу менен бирөөсү куткарылып калган бир машина Toyota Caldina. Маевка айылындагы автоунааларды катары менен өрттөп кеткен белгисиз кылмышкер андан ары Ак Босого конушунда жашаган Жаныш Нуралиевдин батирин да өрттөгөнгө аракет кылган. Ал сыртта жайылып турган кийимдерди чогултуп, кире бериштеги эшиктин алдына таштап от жаккан. Бактыга жараша үйдө уктап жаткан атасы менен баласы жалындап чыккан өрттүн дабышын угуп чочойгонуп, өздөрү өчүргөнгө үлгүрүшкөн. Мо жерде чүпөлөк бар экен мондай. Мо жерде эртең менен тиги казайка айтты. Тазалап кой деди, же болсо ошо боюнча турмак бизге. Мына чагылбаго тийч. Синтетика бир эме окшойт да. Анан бүт жана ак эме турат. Бул жерде менин кызымдын эме шыма дейт. Ак шымана бир кызыл неме күйгөндө кызыл эмес турат деп өрөткан. Кийимдер чогултур өрттөйт. Ошондой окшойт да. Анан бирөө бензин чачат окшойт деп тияктан айтып баштайбыз. Бензин деген балким өттөнүп кетсе бачым эле кетмек да андачы. Элди ызы учууга салып, түн жаунган белгисиз жаран ошол эле аймактагы магазинди жана дагы бир машинаны өрттөөгө аракет кылган. Тиякта дагы үйлөрдү, машинелерди өрттөп келет атат. Бул башка бир жараны ошондой кылып өрттөп жүрөт деген изедик кечин да. Атайын могул жерге камера түшүп калды деп караганбыз, анан камера да түшпөптүр. Ошол бар кечин издеп таппай калды. Маевка жана Ак Босого конушунун тургундарынын айтымында буга чейин да ушундай эле окуялар болуп өткөн. Анда жол боюнда жайгашкан чач тараш жана дагы бир үй толугу менен күйүп кеткен. Билбейм, бир улушубузга караганда боюзундураак кара кепка, кара кийинген бала деп милицияларды издеп жүрдү, балдар да ошондо издеп жүрдү. Анан ким экенин, эмне себептен экенин айта албайбыз. Мен да ошентип ойлойм, соо киши мындай кылбайт болуш керек. Соо киши мындай айта кандай кылсын? Пожарный келип өрттөп кете береби? Бүгүн эртең менен жабыр тарткан жарандардан милиция кызматкерлерине арыздар келип түшкөн. Учурда кылмышка шектүү делген жаран изделүүдө, дейт Чүй областык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. Үйдү баягы өрттөп аракет кылып аткан учурда баягы үйдүн ээси көрүп калып баягы качып кеткен. Тиги ошо анын айтуу боюнча ошо баягы бир оорулуу адам да, мындайчебольный ошо баягы анын айтуусон көрсөтмө кылмышка шектүү жаранды кармаган. Чүй областык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынын жетекчиси Нурбек Токтосуновдун айтымында бактыга жараша өрттөнгөн унаалардын ичинде адамдар болгон эмес, ден соолугуна зыян келтирген учурлар катталган жок. Жодар Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.